Ассалам алейкум! Бүгүн 12 январь 2025 жыл, Ош Шапалак унаа базары, Нексиялардын катарындабыз. Ушу алдыбызда турган чекчейген Нексиялардын абалын, бааларын сиздерге көрсөтүп, тааныштырып берели. Биринчилерден болуп ушу Нексиядан баштасак, жылы 2000 Жакшы тартып коюп экен. 8, 385 000 экен, а же үч? 280, 280 миң. А, 280 000 экен. Вложение жок. Вложение жок дейт. Мына ушундай көрүнүштө сырты. Айландырып, Рамис 24. Ичине ham ал экен. Азыр ичин дагы бир сыйра көрсөтүп болду. Мына алды, арты электр көтөргүчтө, коробка механика, арты дагы ушундай болгон, жакшы көрүнүштө, Кыргызстан номеринде. Мына ушул эле жанында Нексия 2, Кыргызстан номеринде, серый түстүү, алды, арты электр көтөргүчтө. Аба, баасы канча? 360 миң. 360 000 дейт баасы. Ушундай көрүнүш. Телефон номери 550 70 82 30 экен. Мына ушундай көрүнүштө. Бунун жанында дагы бир Нексия 2, жылы 2011, 7-8 литр дейт расходу. Ички көрүнүшү, алды, арты электр көтөргүчтөрдө, коробка механика, отуруштары дагы жакшы абалда. Баасы канча, шеп? 360 000. Мына краскасы жакшы ушундай. Бунун жанында дагы бир Нексия 1, көк асман түстүү, жылы 2006, гидро пика дейби, эмне дейт, гидравлика деп жазып койгонбу же. Ичи ушундай көрүнүштө, арты, багажниктери, ичи мындай, казандары таза экен ушундай. Сиздикиби? Баасы жазылбаптыр бунун. Бунун жанында ак түстүү Рамис 24, жаңы канал, ушундай Кыргызстан номериндеги Нексия. Чашкалары бүт баары, алдыңкы лонжерондору дагы өзүнүн ордунда экен. Мынакей, мындай болгон тилдери бар экен мында дагы. Арты, алды таза дегени да. Ал ички көрүнүшү, бул дагы алды, арты электр көтөргүчтөрдө, жылы 2011, баасын жазбаптыр бунун. Бул дагы жакшы көрүнүштө экен. Кичине башын бурбайсың, кетеди. Аркы бетте кара түстүү Россия номерундагы улан дагы тартып көрсөтүп кетсек бир катар. Жылы 2010 дейт. Сумма 300 000. Баасы канча деп турат экен? 300 миң. 300 000, а? Баасы 300 000, алды, арты электр көтөргүчтө. Машина мына. Поликтери дагы Эво поликтен. Ушундай, туугандар, бул транзит номурду Нексия. Жылы 2010 экен, бул дагы ушу 300дүн тегерек болуш керек. Ээси уктап атыптыр. Ээсин тартпадык. Мунун жанында Кыргызстан номерундагы Нексия 2, жылы 2010, баасы 250 000 сом дейт. Алды, арты электр көтөргүчтөрдө. Алейкум ассалам. Ушундай көрүнүштө мына. Жанда көк асман түстүү Нексия. Баасы канча? 260. 260, 260 дейт. Мына алды электр көтөргүчтөрдө ушундай көрүнүштө. Телефон номерин тартып көрсөтүп койсок, мына 550 34 57 56 экен. Алдыңкы көрүнүшү ушундай, туугандар. Баалар жазылган Нексияларды тартып көрсөтүп коелу. Бунун жанында да Нексия 1, мына Нексия 1, алды жакшы, номер Кыргызстан номеринде. Мына бул дагы алды таза, өзүнүн тилдери өз ордунда, жакшы. Ички көрүнүшүн дагы бир аз тартып кетсек. Ага, баасы канча? 280. 280. Алды арты электр көтөргүчтө. 2008 дейт жылы. Телефон номери 553 21 32 33 экен. Ушундай, туугандар. Мына бул абам баллондорун көтөрүп, чыкчайтып коюптур машинасын. Телефон номери 559 94 91 93 экен. Жылы 2012. 2012. Жылы 2012 экен, а. Гидравлика, электропакет, 1,5 объем. Гидравлика, электропакет дейт, 1,5 объем. Баасычы, аба? 280. 280 экен. Ошо абамдын телефон номерине чалып, байланышып көрө бересиздер. Так, кийинки унаабыз ак түстүү Нексия 2. Бул дагы Кыргызстан номеринде, жылы 2011. Баасы канча, ака? 190. 290 дейт. Алды электр көтөргүчтөрдө. Ушундай. Бунун жанында да бияктагы Нексия унаасын дагы тартып кетели. Кыргызстан номеринде экен, жылы 2010 дейт. Баасы канча? 250. 250 экен. Алды арты электр көтөргүчтөрдө. Ушундай көрүнүштө, көк асман түстүү Кыргызстан номериндеги Нексия. Ага, баасы канча? 280. 280 000. Алды арты электр көтөргүчтө. Ушундай көрүнүштө. Мунун жанында кара Нексия. Бул дагы мына алдын тарта кетсек. Телефон номери, жылы 2011. Баасы канча, экен, баасы? 230. 230 экен. Алды арты электр көтөргүчтө, электропакет. 1.6 L дейби. Ушундай, туугандар. Нексия базар. Нексиянын базары, Нексиянын катары. Нексиялар дагы көп экен бир топ. Мына Кыргызстан номеринде кызыл түстүү Нексияны дагы көрсөтүп койсок. Тартпа дейт, чыкпай да койсун дейт. Ушундай экен. Мына. Чала берет, жаба албайт дейт, туугандар. Ошон үчүн баасын көрүп, чалып алганга аракет кылгыла. Мынакей. Бул дагы ушундай, алды арты Электропакет. 2011 дейт. Баасы канча экен мунун? Эси жок экен, а? Электр көтөргүчтөрдө. Шеф, сиздики бул? Ооба. Канча баасы? 320 дейт. Мына Нексия 2, кеми бар дейт. Жылы 2012. Актага тартып коелу. Баасы кандай экен анын? 490. Номер один базар боюнча. Ана, номер один дейт базар боюнча. Баасы 400 деп атыптыр. Ушу Нексиянын баасы 400 миң экен. Кыргызстан номеринде, аппак, белый жемчуг деген ушу экен да. Жылы 2013, 1.5 объемда. Родной краска дейт. Баасы 400 миң. Эшик ачылыштары дагы заводской ачылып жабылыш экен, ички көрүнүштөрү жакшы. Жакшы. Жакшы баа, базардын алдыңкы баасы дейт. Ушундай. Бүгүн базарда дагы эл жакшы. Эл көп эле. Алгандар уже кеткендер кетишти. Азыр саат 2 болуптур. 2ден 2 мүнөт өтүптүр. Азыр мен буяка чыга турган машина болду. Мына жакта да ээси бар бир Nexia 2. Кыргызстан номеринде, бул да жылы 2010 дейт. Баасы 215 миң сом экен. Арткы көрүнүшү дагы орто. Ушундай Nexia'лардын баалары 200, 350 миң дейт го. Буякта Nexia'нын тазалары көп экен. Буякта көк түстүү Nexia, 2010 жылы. Телефон номери баасы канча экен? 230 дейт баасы. Жакшы, жакшы. Сон. Буякта Ланостар көп экен. Nexia 1 дагы бир, жылы 2008 экен. Баасы канча экен? 180 экен. Алды арты электр көтөргүчтөрдү. Ушундай Nexia'лардын баасы ушундай экен, туугандар. Бир катар колдон келишинче тартып берген аракет кылдык. Базар баалары орто баасы 300, жаңылары. Эскирактарын 200гө чамалап алсаңыздар болот экен.